Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 18-январь, туугандар, 2025-жыл. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылындабыз, туугандар. Куршап айылынан буюрса мына ушул кашка жаныбар сатууга чыгат. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, баарыңыздарга мына ушундай жакшы жылкылар насип кылган болсун. Ээсинен бир катар маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тууган, бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Ат боюнча маалымат берсек, бул жаш жазга төрт асый. Жазга төрт асый. Жазга төрт асый. Түбү Жалал Абадтын аты. Түбү Жалал Абадтын аты. Биз алдык, анан 4 жыл үйдө жүргөн экен да. 4 жыл үйдө жүргөн экен. Ооба, улака анча чабылбаган экен. Анан улака жылоосу абдан жакшы. Жылоосу абдан жакшы. Жеңил, ооздору элпек, жакшы. Улакка чаап үйрөтсө, улагы да жакшы. Улакка чаап үйрөтсө дагы, улагы жакшы болот. Биз чаппадык, бирок чапса чуркагыдай да. Чапса чуркагыдай. Жылоолор өтө жакшы. Машалла. Бою канча чыгат? Бою 67, 167, 70, 70 деле чыгат экен. Ошо 67ге эле тартып ала берсин. 67ге тартып алсын бою. Ооба. Караңыздар эми, формасы, сыны жайында экен, көкүрөктөрү. Буту колу таза. Буту колун көрүңүздөр. Буту колу тазабы? Буту колу таптаза, жеп ичип, буту колу таза. Жеп ичип. Колу да азыр аса жоош экен. Жооштугу да жоош. Характерлери да жакшы. Тарбиясы бул жагынан келип. Ооба, тарбиясы бул жагынан келген. Жакшы кароо кылып, жакшы багыш керек дагы, анан тарбиялап, буларга чабыш керек да. Багуусун да багыш керек экен да. Жакшы келтириш керек. Бул бакса дагы жоонурат экен да онда. Ооба, аз ат арык экен, эч нерсе жок экен да, арык экен. Арык мал. Бакса жоонуруп кетет жанар. Машалла, жаныбар үйүрдө жүрүптүр да. Ооба, үйүрдө жүргөн экен, 4 жыл үйүрдө жүргөн экен. 4 жыл үйүрдө жүрүптүр ат. Алып эле ошо үйүргө коюп, булакка чаппай эле, только үйүргө коюп жүргөн экен да. Аттын мүчөсү жакшы экен. Ушундай токтоп коеюн, мындай үчү башында тегереп көрсөтүп коеюн. Мындай кашка жаныбарды көрүп атасыздар. Көкүрөктөрү дагы, бүт тарабынан формасы жайында экен. Эми өзүңүздөр да көрүп баа бересиздер. Буту таза деди. Артыңкы жактарын да көрсөтүп коеюн жаныбардычы. Мына, машалла, булчуң эттерин дагы көрүңүздөр. Мындай атты мойну башын негизинен ушундай үйүрдө жүргөн дейт. Соорлорун дагы көрөсүздөр, машалла. Мындай ортосунда ошол эки жака бурумдарын да көрсөтүп коелу, бурумдарын да көрөлү. Сол жагына буруп койсоң, ошол жака өтүп, мындай жулоолоп коесуң, мойнун тике алып туруп, бери жака каратып, жулоосун да көрсөтөлүчү. Дагы бир жололоп кой. Тике жаныбар мыкты ат, туугандар. Эми өзүңүздөр дагы келип көрүп, минип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Экранга номерлерин калтырып коебуз, байланышып, келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот, тууган. Эми бул жаныбардын баасын канчага коебуз? Баасын эми жакын эле коебуз, 250 000 дедик, кеми бар. 250 000 кеми болот. Кеми болот. Жаныбар, аттын баасы дагы мыкты, өзүнө жараша сонун болуп, туугандар. Келип көрүп, минип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Жакшы соодаңарды берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталдар катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн мына ушул сындуу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталдар катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.